Саламатсыздарбы, мен Жылдыз. Бүгін біз қырғыз жергесінен өзімден ашқанам бойынша қырғыз ашқанасынан сіздерге айтып берем салаттарды, рецептерді. Анда мәсе кеттік. Қырғыз елінен көшмен жана мал чарбачылық тұрмышының шартында Элден тамағаш азық түлік рационында ет жана сүт азық түлігі кірген. Етте негізінен қайнатылған түрінде ешбір башқа адам да түс бере тұрған нәрселерді қошпой, ал емес сүтті қайнаған түрінде же арен ұйытып ішу менен пайдаланышқан. Ал емес дан өсімдіктерінен болса бұдай, тару, арпа, сұлыны пайдаланышқан. Тақан тартып, ашқыл жасашып, бозу салышқан. Кыргыздарды материалдык маданиятынын анын ичинде тамак-аштын түрлөрүнүн көбөйүшүнө башка элдердин тыгыз жакындыкта болушунун жана социалдык экономикалык кайра курулуулардын чоң таасири тийди. 19-кылымдын экинчи жарымынан баштап кыргыздардын тамак-аштарына туңган менен уйгурлардын лагманы, чучпурасы, мантысы, украин, орус, өзбек, татар жана башка элдердин көптөгөн тамак-аштары кирди. Жер жана кантуулар чарбачылыгынын бал өстүрүүчүлүк дыйканчылыгынын өсүшү менен кыргыз тамак-ашына картөшкөнү, жашылчаларды, жемиштерди, балды, кумшекерди, куш эттерин, жумуртканын пайдалануу кирди. Көп болбосо да балык этине болгон талап өстү. Кыргыз ашканасына азыркы күндө ар түрдүү эт, сүт жана ун азык түрктөрүнөн жасалган тамак-аштар мүнөздүү. Демек бүгүнкү күндө кыргыз ашканасы көп түрдүү жана ар кандай даамдуу тамак-аштардан турат. Салаттар. Булар негизинен жашылчалардан, мал этинен жана балык этинен даярдалат. Ошондой эле ысык түрүндө да жасалат. Ал үчүн таттуу калемпир, жусай, туруп, редька, сарымсак, чеснок керектелет. Бул жашылчалар витаминге бай жана ал өзүнүн жыттуу касиети ошондой эле башка азыктар менен аралашканда өзгөчө татым бере тургандыгы менен айырмаланат. Өсүмдүк майы, уксус, каймак, соус, ашкүк, жыттуу чөптөр, пияз, бадыран, өңдүү керектүү заттарсыз салат. Ысылыктардын татымы чыкпасы белгилүү. Анда ушулардан бир канча салаттарды жасоону сунуш этебиз. Чай. Редька, сабис, баштуу же көк пияз, өсүмдүк майы, уксус эссенциясы, жыттуу чөп, кызыл калемпир, жашылчаларды узундугу 4-5 см болгудай кылып, кооздоп турайт. Турупту туздап 10-15 мүнөт коюп коет. Туралган пияз менен сабизди жеңилирээк мыкчып, акталган майды уксусту үстүнө куюп, туздап калемпир себет. Анан бардыгын аралаштырып, салат салгыч идишке салып, үстүнө ашкүктү майда туурап себелеп коет. Бул салатты майлуу тамак менен жеген жакшы. Шакарап, жаңы помидор, баштуу же көк пияз, чеснок, кызыл калемпир, кара муч, жыттуу чөп. Пышкан помидорду жууга турайт. Ага жука шакекче болуп кесилген пиязды кошот. Майдаланган сарымсакты тузду кошуп, алыштырат да 5 мүнөтчө тузу жакшы сиңичи коюп коет. Салат салгычка салып, үстүнүн жыттуу чөптөр жалбырактары менен жалбыракчалары менен кооздоп койсо болот. Ачуу, буга, койдун же уйдун эти, уксус 3%, баштуу пияз, өсүмдүк майы, редька, жусай же көк пияз, кара муч, майдаланган туз, ашкүк, укроп, петрушка. Койдун же уйдун бышкан этин 4 чарчылап турайт. Ага уксусту, кара кызыл мушту себелеп, туралган баш пиязды кошуп, 1,5-2 саатча дымыктырат. Андан соң аны өсүмдүк майына кооруп тоосатат. Турупту калындыгын 1 см кылып, 4 чарчылап турайт да, муздаган эт жана жусай менен аралаштырып, өсүмдүк майын куюп коет. Дасторконго коёр алдында салаттын үстүн ашкүктөр менен кооздоп койсо болот. Өзгөчө. Токтун боор же бүтөгөсү бышырылган, тузлаган же жаңы бадыран, жумуртка, сабиз, майонез. Бышкан боор же бүтөгө картөшкө сабиз жана бадыранды 4 чарчы кылып тесет да, соус, майонез коет. Майдаланган жумуртканын үстүнө себелейт.
тоздап, ашық менен қоздайды. Татымдуу қойдын же өйдөн эти бышкан шалгам редиска. Көк бурчак, көк пияз, жүсай, жумуртка, уксус 3% өсүмдүк майы. Бышкан эти шалгамды жарчылап кесип, пиязды, жүсайды, жумуртканы жачуга турап, үстөнө акталып муздалган майды уксусту куят. Идишке салып, жүсай менен көк пияз менен коздоп дасторконго коёт. Анда билсе, мына ушундай сонун маалыматтар болду. Эгерде материал жакса, мага класс басып коюңуздар жана каналыма катталганды унутпагайсыздар. Ушундай эле коңгуроону басып коюңуздар. Маалыматтарды билип туруу үчүн сиздер менен мен Жылдыз Сияева болдум. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.